Арбаңыздар урматтуу Меже 24 маалымат агенттигинин көрөрмандары, учурда биз Жусуп Абдрахманов көчөсүндөгү жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдүн алдында турабыз. Бул жактын тургундары өздөрүнүн көйгөйлөрүн айтып кайрылышты. Алардын айтымында мына бул 9 кабат үйдүн үстүнө, чатырына 10 кабат кылып имарат куруп алган жагандар бар экен. Жана учурда ал имаратта сулуу салону иштетилип жатыптыр. Тургундардын айтымында бул имарат жашоочуларга бир катар көйгөйлөрдү жаратып жаткан экен. Я здесь житель 13 лет. Вот на 10 этаже кто построил, недавно было известно, какой-то Курманова Малика. Нет, фамилия не говорю. Мындай курулушту биринчиден элди макулдугу болуш керек. Экинчиден курулуш нормалары бар. Бул ошол 10 этажды бул имарат көтөрөбү, көтөрбөйбү. Анан азыр дагы ал жерде куруп алган аз келгенсип дагы ремонтко доступ бербей жатыптыр. Бул эте жакшы эмес. Мындай рас мындай болгондон кийин буларды буздуруш керек вообще. Биздин угушубузча бул чоң кызматтагы иштеген биздин Кыргызстан башчыларынын кыздары деп угуп атабыз. Курманова Малика деп. Ар ким ушундай эле өзү каалагандай кыла берсем да жасай бербейби бардык жерде эле ушундай курулуштарды. Бул курулуш элдин жашоосуна коркунуч алып келе турган абалдыр. Жүк көтөрө алабы, көтөрө албайбы, 10 этажды ким билет анын. Архитектурадан дагы контроль кылыш керек эле, ушуну жасабаптыр эч ким убагында. Наш дом построен в 1978 году, 9-этажный дом построен в 1978 году, а эта пристройка 10 этажа пристроилась в 2009-2010 году. И после этого у нас постоянные проблемы. Мы вот в 2018 году обращались, это еще бывший председатель ТСЖ обращался. Там есть предписание экотехнадзора, чтобы в 10-дневном снос этого здания, чтобы было в 10-дневный срок. Далее, в 2023 году мы обращались во все органы. Вот в этом году, в 2026 году мы обратились, и у нас официальные документы говорят, мы вам это предоставим, да, или читать их? Да, что по Абдрахманова 105/3 право собственности не зарегистрировано. Это официальное письмо с кадастра и с архитектуры по проведению служебной проверки на Абдрахманова 105 корпус. Сообщаем следующее. В архиве управления информации по выдаче разрешительной документации на надстройку к 9-этажному жилому дому по Абдрахманова 105 корпус 3 10 этажа и по перепрофилированию нежилого помещения под парикмахерскую отсутствует. Поэтому у нас сейчас первая проблема в том, что при пристройке 10 этажа нарушены все технические коммуникации. У нас нет центральной вентиляции дома, которая находится на крыше дома. Это первое. Второе, систематическое затопление квартир, начиная с 9 этажа и до низу. Уже сколько раз мы составляли акты жильцов. Третье, пользуются всеми коммунальными услугами, со всеми обслуживающими компаниями, то есть теплосеть, водоканал, Бишкек, Горлифт пользуются всеми услугами муниципалитета нашего города Бишкека. Далее, еще проблема в том, что очень большой наплыв. В данное время сейчас там это салон красоты «Эталон 312», очень большой наплыв населения. И мы обеспокоены за безопасность наших жильцов. Обеспокоены мы, не знаем, что там находится, какие люди туда приходят, потому что наш технический этаж полностью закрыли, поставили туда фейс-контроль и запускают только по согласованию, по телефону
согласовывают и запускают. Да, неоднократно были переговоры. И вот 7 июня у нас было общее собрание, где на повестке дня был 4-й вопрос о 10-м этаже. Представители этого этажа устроили нам здесь конфликтную ситуацию на общем собрании, и не пришли мы ни к одному общему мнению. Раньше, с 2010 года, несколько раз были, там был и хостел, там был и учебный центр, там был и вот в данное время и 2 учебных центра было. Но так как здание законное, незаконное, поэтому все арендаторы, которые там были, они все съезжают. На сегодняшний день там, по информации, ведет деятельность, коммерческую деятельность, так как вы знаете, что по жилищному кодексу, статья 4, в жилых домах нельзя заниматься коммерческой деятельностью, тем более на 9-м этаже. По закону не ниже 2-го этажа должна быть и с отдельным входом и выходом. Поэтому мы просим все государственные органы, мэрия, госстрой, пожалуйста, с 2009 года мы столько обращаемся во все структуры, но идут все отписки. Вот жители сегодня у нас, получается, в связи с тем, что и проведение ШОС сейчас в августе месяце, и согласно коду фасада наш корпус должен быть соответствовать электронному ключу, доступа к строительной компании нету, не дают доступ. Насчет этой настройки. Вообще в этой настройке там быть не должно. Это является техническим этажом, все, что выше 9-го этажа. Соответственно, это общедомовое имущество. Получается, захвачено общедомовое имущество неизвестно кем. Вернее, неизвестно кем, но допуска у жильцов, ни у жильцов, ни у коммунальных служб туда нет. Сколько раз возникали, допустим, проблемы с лифтом. Лифтеры приезжают, попасть в лифтовую шахту не могут. То есть даже ремонт провести мы остаемся на долгое время без рабочего лифта. Нарушена система вентиляции. Перекрыт выход. Вообще система вентиляции должна выходить строго вертикально наверх. Там она идет коленами, за счет чего нарушен поток воздуха. В итоге получается у нас не проветриваются ни санузлы, ни кухни, где выходят отдушины. В итоге кто-то соседи готовит, все остальные соседи чувствуют, что готовят соседи. Сырость в помещении, потому что влага из санузлов тоже расходится по квартирам, а не выходит наверх. То есть вот еще вот такие вот нарушения в связи с этим. В дополнение к выступлению также нарушена крыша, которая построена профнастилом. Вся вода во время дождя, она вся опускается вдоль стен по периметру дома, где квартиры через окна постоянно заливает в квартиры вода, сыреет. И мы несколько раз, даже соседи, поднимались на крышу, устраняли эти неполадки. И сейчас в данное время, когда вот особенно осень, зима сильно бьет прям по крыше, и нам создается шум, да, и вот этот наклон крыши, лед, снег падает, а бьется о подоконники. Вот еще вот это вот у нас проблема. Страдаем. То у нас лифт не работает, то у нас топит, то у нас вентиляция не работает, дышать нечем совершенно. Ну, в 2 часа ночи приходим к камину и скандал. Ну да, скандалы. конечно. И постоянные конфликты, постоянные затопы, угрозы со стороны 10-80 этажа, вплоть до угроз дочери и меня. Надо ставить в известность. Прокуратура может помочь? Что может помочь? Азыркы ушул ситуациядан ушул эл чыгыш үчүн ушул үйдүн жашоочулары
Биз бардык жака мынакей домком турат, бүт жака жазып чыккан. 8 жылдан бери эч бир жыйынтык жок. Ошон үчүн прокуратурага да жазылыптыр, сотко да берилиптир, мэрияга, архитектурага документ жок экен. Алар болсо кайта элдин баарын жителдерди пугать этип, коркутуп, үркүтүп, анан эчтеке эметип чыкпай атат тыянак. Ошон үчүн биз Минстройго только Нурдан Орунтаевга эле барыш керек азыр мына. Даже балкондор незаконный жасалгандарды алып атат. А биякта целый этаж, почти 500 квадратных метров. Элдер же демала албайт, же сууларды эмете албайт, вытяжка жок. Азыр ушундай 40 градус убакта жайында. Ким жардам бере алат бизге азыр айтып коелучу, же президентке барайык бертең. Только получается обращение только нашему Президенту, да? главе Или экотехинспекция, может, не знаем, как. Садыру Нургоджоевичу. Просим помочь жильцам, которые находятся в центре города, по Абдрахманова 105, корпус 3. Саламатсыздарбы, мен атым Адилет Эркинбек уулу, Медиа 24 маалымат агенттигинен. Биринчиден хозяйка жок, экинчиден сиз номериңизди таштап кеттиңиз. Макул. Суроолорун жазып коюңуз. А мен анан хозяйкага айтайын, хозяйка анан сизге кайтарат. Макул. Азыркы учурда биз 9 кабаттуу үйдүн чатырында турабыз. Ал эми бул жактан көрсөңүздөр болот. Жанагы 9 кабаттуу үйдүн чатырына 10 кабат болуп курулуп калган имаратты. Ал эми мына бул 9 кабаттуу имараттын чатырында мындай үйдөн аба чыгуучу түтүкчөлөр турат. А бул имараттан андай түтүкчөлөрдү көрө алган жокпуз. Ашканадагы жана үйдөн чыккан аба кайсыл жактан чыгат деген суроо туулат. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр деле байкасаңыздар болот. Мына бул 9 кабаттуу имарат мурда курулган, ал эми анын чатырындагы турган имарат андан кийин курулган көрүүгө болот. Алло, Алло, саламатсызбы? саламатсызбы? Мен атым Адилет Эркинбек уулу, Медиа 24 маалымат агенттигинен. Негизи бул объект боюнча мамлекеттик архитектуралык курулуш көзөмөл департаментине жашоочулардан арыз түшкөнбү жана качан түшкөн? Ооба, арыз түшкөн бул объект боюнча. Ошо ТСЖнын председатели Каушева Эркингүлөдөн түшкөн арыз. Февралда түшкөн бул арыз. Текшерүүнүн жүрүшүндө чатырга курулган имарат мыйзамдуу же мыйзамсыз экени аныкталды беле? Мыйзамсыз экени аныкталган. Официальный запрос жиберип Бишкек глав архитектурадан жообун алганбыз, что ал жак боюнча эч кандай разрешительный документ берилген эмес. Эгерде мыйзамсыз болсо кандай чараларды көрөсүздөр? Биз бул боюнча Министерство экономики менен эми жөнөткөнбүз, согласованияга жөнөткөнбүз ал жаккачы. Ал жакта эмесе биз предписание менен барышыбыз керек да, просто бул жактан ээси официалдуу түрдө ким экени эскени такталбай жатат да, маалымат жок да. Анткени бул деген 2009-2010 бери келаткан экен да. Ошо эки председателдин айтымы боюнча бул жакта эми убагында ошол жака жашаган жашоочулар уруксат алган экен да, колдору бар экен. Демек ошол үйдүн жашоочуларынан уруксат алган, Уруксат кагаздары бар экен да убагындачы. Ошо убагында анан бул ТСЖ 3 богатыря 2016-жылы түзүлгөн экен да, ага чейин алынган эмеси бар экен ал объект боюнча. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бул маселе боюнча экинчи тараптын оюн угуу максатында байланыштык, бирок алар комментарий берүүдөн баш тартышты.